Алар ошо түс алышка кызыл түстү жакшы берет да. Копон гилястарга бергенде бирдей кызыл түс алат. Кызыл Цвет берет, алмаларга берсе болот муну. Кызыл алмаларга берсеңиз, мисалы үчүн, жакшы түс албай атса же күнгө жакшы көрүнүп турган жери кызарат, анан көлөкөдөгү баягы жери, аркада шактын арасында калган жерлери мына көгүш болуп, види жакшы болбой калат. Ошондойдо мына колдорду берсеңиз, күнгө көргөндөй болуп, берки салкындагылары эми кызарат да, види жакшы вид эметет, товарный видке жакшы иштейт. Анан мына марин болсо, бул антистресс. Антистресс бул, э? Ооба, стресске киргенде буну бересиз, ошону восстановление кылган жардам берет. Бул флауэр фрут деген болсо, бул чаңдаштырганы. Бул чаңдаштырган жакшы. Чаңдаштырат бул, чаңдаштырып, мөмөлөр жакшы каалат. Теплицаларда да колдонушат. Анан кийин ошо гилястарда көп постоянно иштетишет аны. Составында эмне бар буларда? Составында көбүнчө калий бар мында. Дагы кошумча микроэлементтер, ошончо макро и микроэлементтер бар. Анан мындай стартер дегени бар, бул жаш кичинекей көчөттөр эгилгенде берсе болот. Жалбырактан да иштейт бул, тамырга да берсе болот. Анан кийин мындай калмак деген бар, кальций менен магний основной, и дагы микроэлементтер бар, бор бар, молибден бар ичинде, калий бар, магний, азот баардыгынан бар да. Анан кийин мындай жаңы бир препарат дагы келди, бул быйыл келди, именно фосфор, цинк ичинде, фосфор, цинк и калий бар, үч элемент. Үч элементи бар экен да. Фосфор 28%, калий 5%, цинк 9,2. Канча литр, 1 литр канчага жетет? Бул 1 литри тонна Жалбырактан сууга бергенде. Жалбырактан бергенде 10 литр сууга 20 граммдан 30 граммга чейин болот. Берилет, э? 20-25тен бергенде 400 литр сууга жетип калабы, 400-500 литрге жетет. Анан кийин мындай кап деген бар, бул медный купорос, жидкий формада, медь Жидкий формада. Бул медтин проценти 26%. Буну 10 литр сууга 8 граммдан берилет. Кошулат, э? Бул 1 тонна 200 литр сууга жетет. Кичинекей Тонна 200. бактарда 2 гектарга жетет, чоң бактарга 1 гектарга берсеңиз болот. Бул Турцияныкы, медь содержащий. Анан кийин мындай цинк бар, отдельно өзүнчө цинк. Цинк, э? 50% цинк. 50%. Ооба. Анан мындай испанскийлер бар, железо. Агрифул бар экен да. Кальций отдельный, агрифул бар. Мына агрифул антисал деген, туздуу жерлерде берилет, тузду жууп, баягы тамырга жетпей турган жерге чейин тереңдикке жууп кирип кетет да. Тузду жууа турган, Тузду туздуу жууп. жерлерди жууй турган агрифул антисал. Бул канча кошулат? Бул гектарына 6 литр кетет. Гектарына 6 литр, э? Ооба. Тузду Суу жууш. менен основной топуракка берилет. Бергенден кийин суу коюлуш керек, өзү суу коюлуп туруп, анан берилиш керек. Кыскасы, тузду жууп, Бул тереңине алып карап кетет, э? жууп алып түшүп кетет. Аябай жакшы эффект берет. Дагы эмне бар уруктарыңыздан? Уруктарда Саката фирмасынын уруктары бар. Помидор, бадыраң, капуста, дарбыздары бар. Бүт баардыгы бар да. Жүгөрү уруктар бар, май токумдуку. Жүгөрү урук. Жүгөрү бул кайсы немеге? Бул Силоско. Силоско бере Данга. турган да бар, данга да бар. Анан вегетационный периодуна карап туруп, баягы 100 күндүгү, 110 күндүк, 120, 130 күндүк, ар түрдүүсү бар да.